Владимир Воскресенский өмүрүнүн далай жылдарын ушул кинотеатрда иштеп өткөрдү. Кадыкчан көмүр кенин казган шахтерлордун шаары эле. Ген 90-жылдары Советтер Союзу кыйрагандагы экономикалык кризисте жабылып калган. Кадыкчанцы, вот кто уехал раньше еще, когда поселок живой был. Шаар гүлдөп турган учурда кеткен тургундары азыркы абалын көрүп көздөрүнө ишене албайт. Ишене албайсың, жүрөгүң ишене албайт. Орусиянын өкмөтү азырынча эптеп күн көрүп жаткан, бирок келечеги бүдөмүк болгон ушул сыяктуу 300-дөн ашуун өндүрүштүк шаарларды аныктады. Москвадагы бул кадырлуу академияда жергиликтүү лидерлер экономиканы жандандыруу жолдору боюнча билим алууда. Definitely dependence on one factor increasing risks. Бир заводко көз каранды болуу албетте коркунуч туудурат. Андыктан ар бир шаар кирешенин башка жолун табышы керек. Программага бизнес мектептерге негизделген өкмөттүк коомдук кызматтар технологиясы камтылган. Арктика аймагында Кировск бир өндүрүшкө таянган кадыресе шаарлардын бири. Фос Агро агрохимиялык компаниясы шаарды кыймылдатып турат. Анда шаар тургундарынын 1/3 иштейт. Шаар инфраструктурасынын көбүн ушул завод курган. Өкмөттүн коркунучка кептилген шаарлар тизмесине илингени буларга анча-мынча артыкчылык берет. Налоговых преференций, которые позволяют Натыйжада биз салыктын айрым түрлөрүнөн бошотулуп, жаңы бизнестерди баштай алабыз. Бул ишкердикти өнүктүрүү үчүн абдан ыңгайлуу. Бул аракеттерге карабай, шаарда жаштарды кармап калуу кыйын болууда. Мои сверстники, которых я не знаю. Мени менен курдаш көптөгөн кишилер бул жерде өз келечегин көрбөй, чоң шаарларга кеткиси келет. Бир кезде заңкайып турган Кировск темир жол станциясы өткөн замандын эстелиги гана болбостон, келечек аяр экенин да эске салып турат. Кадыкчан шаары мамлекеттик көмүр кенине канчалык таянган болсо, Кировск Фос Агрого ошончолук көз каранды.